Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдинов бак тигүү иш-чарасына катышты. Ош облусунун башчысы жана өкүлдүн аппаратынын кызматкерлери Араван районунун Керметөө айыл өкмөтүндө 100 түп павлония жана 400 түп көчөтүн башка түрлөрүн отургузушту. Белгилей кетсек, бүгүн 12 март күнү өлкө аймагында жалпы республикалык ишембилик жана бак тигүү иш-чаралары өткөрүлдү.